Кыргызстан Республикасынын президенти Алмаз Шаршеновичке, сизге кайрылуунун себеби, сиздин политический смертный экениңизди өзүңүз аныктап, Текебаевден өч алганыңызды баардыгы билет. Кудай кааласа, бийликтен кетесиз. Эртең экс президентти алышыңызды ойлоңуз. Текебаевди биз актап алабыз сизсиз эле. Сиздин азыр бийлигиңиз, күчүктөрүңүз сиздин заказдарыңызды аткарып атат. Мен сизге өзүм лично өзүмүн баам, сизге эң хуже президент дүйнөдөгү, билбейм, Акаевден да хуже болдуңуз. Билбейм, Акаевдин өзүнүн жакшы жерлери бар, бирок сиз президенттик татыктуу эмес элеңиз да. Билбейм, кантип президент болуп калдыңыз, мен лично өзүм шайлаган эмесмин. Сиздин алдыңызда Бакиев эми кандай президент болбосун, 10 эсе эмес, 100 эсе акылдуу президент, экономиканы көтөргөн. Эми сиздин жардамыңыз менен бийликтен кетти. Путин сизге жардам берди, анын баардыгы билет. Бул господин Путин өзүнүн деле кезеги келип калды. Кудай кааласа, 5-ноябрь 2017, кудай кааласа, мэрияда революция болот. Ошондо көрөбүз, сиз каяка качат экенсиз: же Россияга кире албай, же Түркияга кире албай. Режеп менен отношенияңызды үздүңүз. Кудай кааласа, өзүңүздүн көрүңүзгө эки кепиниңизди даярдап, даярдана бериңиз.